Салам достор. Бұл видеода М-банк карточканы банкка барбай туруп кантип алса болот жана канча сом и канча убакытта келет. Ошол боюнча айтабыз. Бул маалыматтар боюнча мурунку видеолордо айтылган эле. М-банк канча сом, кантип алса болот толук түрдө айтылган эле, бирок тилекке каршы канал жаңы акыркы чыккан видеону көргөндө мурунку видеолорду карашпайт экен, ошого байланыштуу комментарийлерде көп суроолор болуп атат. Ошого кайра башынан кыскача бир аз түшүндүрүп кетебиз. Азыр мындан чыгып туруп, так. Башынан ал үчүн Google Chrome'го киребиз. Google Chrome'дон английский sbk.kg деп жазып тур эле, поиск кылсак чыгат. Ушул сайтка киргенде эң ылдый жагында бул жерде карта онлайн деп турат. Ошого киребиз. Бул жерден эки картаны көрсөтүп атат. Visa жана L-карт. Visa, L-карт. Айта кете турган нерсе. Карта бекер келет, эки карта тең. Жана банкка барбай туруп заказ кыла турган жолу бул. Интернет, телефон аркылуу эле. Эгер виза алам десеңиз, визаны тандап туруп эле, заказать карту дегенди басасыз. Сөзсүз түрдө телефон номер плюсу 0 жок кылып жазасыз. Бул жерден назначение карты, выпуск карты деген жерлерин өзгөртпөй эле коесуз, ошол бойдон калат. Сөзсүз түрдө бул жерге адрести тандаш керек, өзүңүзгө жакын жерде. Сөзсүз түрдө адрес тандаш керек. Болбосо Бишкекте картаңыз Бишкектин головнойуна барып калат. Загрузите фото паспорта лицевой стороны деген жерге паспорттун алды жагын сүрөткө тартасыз. Кийинкиси арка жагын тартасыз. Андан кийинкиси болсо загрузите селфи с паспортом с лицевой стороны дейт. Паспортты алды жагын көрсөтүп, өзүңүздү кошо селфи кыласыз. И контактные данные бул жерге түшүнүктүү эле болуш керек. Фамилия атыңызды, email почтаңызды, адрес, иштеген жериңиз, эгер эч жерде иштебесеңиз, анда безработный деп жазасыз. Иштеген болсоңуз, место работаны көрсөтүп коесуз жазып. Анан эң ылдый жагында эки жерге галочканы коесуз. Эки жерге галочканы коесуз экөөнө тең и отправить заявку. Заявка успешно принята деп чыгат. Бул визанык болду. Эми виза канча сом деген суроого. Карта бекер келет. Картанын жылдык обслуживаниясы 500 сом болот. Бирок биринчи жылга бекер экен. 5% начисление на остаток карты. Эгер картаңызда акча турган болсо остатка, ошого 5% кодовой депозит кошулуп турат. Так, L-карт боюнча. L-карт киргениңизде эле бул жерде тарифин көрсөтүп турат. Неснижаемый остаток 100 сом, кодовой обслуживание 150 сом деп турат. Карта платный деген жери жок. Картанын срогу 5 жыл экен. Пополнение счета бесплатно. Картадан алганда да, салганда да бесплатно алып салсаңыз болот. Неснижаемый остаток деген бул сизге картаңызга биринчи акча түшкөндө эле 100 сом кармалат. Аны банк албайт, өзүңүздүн счетуңузда турат. Бирок сиз аны снимать эте албайсыз. Качан картаңызды иштетип бүткөнгө чейин, срок бүткөнгө чейин ошол картада 100 сом кала берет. Кодовое обслуживание карт счета 150 сом деген бул жыл сайын банк 150 сомдон алып турат деген. Эми сроктору L-карт заказ кылсаңыз, бул 2 жумада келет. Виза заказ кылсаңыз, бул 1 жумада келет. Өзүңүз көрсөткөн пунктка жана көрсөтүп өткөндөй эле адрес деген жерге
адрести көрсөтөсүз. Дагы бир жол көрсөтүп коеюнчу. Адрес өзүңүздүн адресиңизден сырткары бул жерде банктын адресин көрсөтүп турган жер бар. Карточканын сүрөтүнүн үстүндө бул жерде бассаңыз адрестер чыгат. Мисалы Бишкектегилер болсо, Бишкектеги өзүңүзгө жакын адрести тандайсыз. Чүйдөгүлөр Чүйдү тандайт. Жалал Абад, Ош бул жерде бардыгы бар. Карта 2 жума, Элкарт 2 жума, виза 1 жума болду. Бирок көпчүлүк учурда Элкарт 2 жумага жетпей эле келип калат экен. Виза дагы. Карта келгенде банк кызматкерлери сизге чалышат, келип алып кетиңиз деп. Эгер 2 жума болуп кетип, Элкарт заказ кылдыңыз, бирок 2 жума болду сизге чалбаган болсо, өзүңүз барып банктан кабар алсаңыз болот. Ушундай онлайн заказ кылганмын деп паспортуңуз менен барып текшертсеңиз болот. Келип калып, бирок сизге чала элек да болушу мүмкүн. Себеби азыркы учурда бул картанын заказы аябай көп экен. Келгилер ошо картаңыз келген күндө эле эмес, эртеси күнү же 2 күндөн кийин чалып чакырышат экен. Картанын заказынын көптүгүнө байланыштуу.